Анан жалпы ошо мектептерге жанагы МПОлордо жардам берет деп атпайсызбы? Ошол МПОлордон келген жардам канча пайызын түзөт эми силерге келген жардамдардын? Ну, эми алар кандай жардам, эгер өздөрүнүн дарыметине карап берет да. Ошо биз айтып атабыз, мисалы, любой мектепти, любой бала бакчаны силер кичине болсо да ошолор менен иштешкиле, анан калгандарын биз жардам берели деп. Биринчиден алар да кызыгып ошол кичине изденип иштеш керек. Туурабы? Руководитель болгону менен. Экинчиден бизге дагы жардам болуп калат да. Биздин эми жанакы бөлүнгөн акчабыз баарын эле жете калбайт да. Жок, ошондо алар эмне жардамдар көрсөтүп атышат эми? Азыр горячий питанияны айта турган болсок эле, биздин эми баягы мектептерибиз горячий питание өтөт атпайбы? Алар полностью оборудованиені алып беришет. МПО? Да. Оборудованиені алып берсе, а биз ал жерде капитальный ремонт кылабыз. Бизге кандай жакшы да ал дегенче. Зато балдарыбыз горячий питание өтүп калат. Кээ бир бала биздин мектептерибиз эмне горячий питание өтпөйт? Ал типовой эмес. Зданиясы. Ошондуктан ал жерде оборудованиялар талапка жооп бербейт, ошондуктан алар калып атышат. Ушундай жардамдарды берет. Же болбосо эгер ремонтуна жардам бербей турган болсо, Мерско же да башка жана неправительственный организациялар менен иштей турган болсо, алар стол стулдарды алып бериши мүмкүн. Алар стол стулду алып бердик, мынандай биз иш кылдык деп директор келе турган болсо, жакшы. Сен дагы эмне кылышың керек? Значит, муну биз алып берели деп ошондой навстречу барып атабыз да. Аныңыздар жакшы экен.